Аймақ, Айыл-Чарба. Білім беру, ішкерлік, инновациялық долбоорлор. Өлкөнің жана инсандың өнүгүүсү. Жамааттық медианың эл собол программасында. Ар шаршемби 13:00 жана жума 12:00. Бізге Facebook, YouTube-тағы жамааттық медиа баракчалары аркылуу кошулуңуз. Ошондой эле аймактардагы жамааттык медиа радиолорунан угуңуз. Саламатсызбы көрөрман жана угарман, жамааттык медиа студиясында эл собол программасы өз эфирин баштайт. Бүгүн 13 февраль бүткүл дүйнөлүк радио күнү. Бул күн 1946-жылы Бириккен Улуттар Уюмунун радиосунун түптөлүшүнө урмат көрсөтүү күнү катары тандалып алынган. Биз бүгүн тынчтыкты жана өнүгүүнү колдоодо радионун ролу туурасында сүйлөшөбүз. Студияда мейманда ЮНЕСКОнун Кыргызстандагы кеңсесинин долбоордук координатору Аида Бекташева жана ЮНЕСКОнун Алматыдагы кеңсесинин Казакстан, Кыргызстан, Тажикстан жана Өзбекстан боюнча байланыш жана маалымат боюнча адиси Сергей Карпов онлайн катышат. Эфирди мен Айгерим Кутбекова баруудамын. Алдыдагы 30 мүнөт бою биз менен бирге болуңуз. Кутма күнүңүз менен, студияга кош келдиңиз. Саламатсызбы? Жыл сайын бул күн ар кандай ураан астында белгиленет. Мисалы, мурда радио жана ишеним, радио жана тынчтык деген сыяктуу күндөрдө белгиленип жатса, бул жылы анын мааниси кандай болуп атканы туурасында сиздин кесиптешиңиз Сергей Карповду угуп алалы, андан ары маектелебиз. Всемирный день радио, провозглашенный в 2011 году, 2011 жылы ЮНЕСКОго мүчө мамлекеттер тарабынан Бириккен Улуттар Уюмунун эл аралык күнү деп жарыяланып, 2012 жылы Бириккен Улуттар Уюмунун башкы ассамблеясы тарабынан кабыл алынган 13 февраль бүткүл дүйнөлүк радио күнү болуп калды. Радиотехнология, илим, байланыш куралы жана аудиопрограммалоо системасы катары. Негизи радионун узак жылдык тарыхы бар экени баарыбызга эле белгилүү, анан учурда анын ролун кандай деп ала элеңиз? Негизи радио кылымдан кылымга чейин рол абдан чоң. Себеби маалыматтын түрлөрү көбөйүп баштап атат, бирок радио өзүңүз билгендей тарых абдан чоң. Радионун 3 кылым 2000 жылдык тарыхы бар. Анан негизи эле жергиликтүү жерлерге доступный, ар түрдүү ар жерлерде, мисалы үчүн машинада болобу, үйдө болобу, кететкан жолдо болобу, негизи эле мындай адамдарга жана окуучуларга ролу да жакшы. Маалыматка тараган эмес, мисалы үчүн кандайдыр бир окуу катары да айтсак болот. Биз бир гана музыка же кандай маалымат укпайбыз. Ал подкасттар болушу мүмкүн, азыркы күндө интервью болушу мүмкүн. То есть маалыматтын негизи контенттин салымы жана көп мындай кызматтары жана да целдери аябай чоң, чукур деп ойлойм. Рахмат, сиз айткандай эле бул бир гана көңүл ачуучу эмес, билим берүүчүлүк дагы өзүнүн чоң функциясын аткарып келет деп айтсак болот. Анан жергиликтүү деңгээлдеги көйгөйлөрдү чечүүдө радионун артыкчылыктары кайсылар? Да, радио азыр абдан маанилүү болуп атат жергиликтүү жерлерде. Себеби көп жерлерде эле интернет жок, мисалы үчүн Кыргызстанда. Бирок чоң агаларыбыз радио угуп келген мындай культура бар да кыргыз элиндечи. И ошондо маалыматты көп нерсе менен билсек болот. Мисалы үчүн чыр-чатактарды чечүү жолдорунда дагы радионун ролу көп. Себеби радиодон так жана таза бат маалымат алышат деп айтсам болот. Бул бир момент. Экинчи моменти жана адамдын өзүнүн как первоисточник информации деп койсок болот, ал дагы через радио маалымат берип достоверную информацияны бере алышы мүмкүн. Ошондо негизи эле мындай аймактык жерлердеги ролун кандай деп бааласак болот? Позитивдүү деп баалайм, керектүү деп баалайм. Радионун күчү дагы деле жакшы. Себеби биз
көп нерсенин функция өзүңүз айткан сыяктуу эле функциясы аябай чоң да, чоңоюп бара жатат. Мисалы үчүн мурун жөн эле маалыматты берүү катары болуп эсептелинсе, азыр маалыматты берүү бул биринчи функция болсо, экинчи болсо бул адамдарды бириктирүү болуп эсептелинет. Экинчи бул адамдардын диалогко чакыруу. Диалогдон чакыргандан кийин кандайдыр бир көйгөйлөрдү чогуу чечүү, то есть обмен информацией деп коёбуз да, обмен опытом. Ошол гана катары бир эле бир адамдардын уровунда калбай, ошол жамааттын уровунда таркалып, жамааттан кийин мамлекетке чейин таркалып жатат деп эсептейм да. Жергиликтүү көйгөйлөр боюнча сүйлөшүп калдык. Анан ошо радиону тынчтык орнотуудагы ролу боюнча Сергей Карповтун пикирин угуп алып, андан ары маектелинсек. Периоды чрезвычайных ситуаций. Өзгөчө кырдаалдарда, мисалы, табигый кырсыктар же согуштун кыйроолору, биздин заманбап инфраструктурабыздын мурттугун эске салабыз. Электр тармактарына, интернетке жана компьютерлерге көз каранды болгон калк байланышы үзгүлтүккө учурашы мүмкүн. Мына ушундан улам АМ FM радиосу биринчи медиа жооп деп аталды. Өмүрдү сактап калуучу маалыматты коомчулукка жайылтуу үчүн өзгөчө кырдаалдардагы радиожыйынтыктарды сактоо жана коргоо ар бир адамдын, анын ичинде өкмөттөрдүн кызыкчылыгында. Жарык өчүп, интернет өчүп калганда барган сайын кеңири таралган радио берүүлөр баа жеткис өмүр линиясы катары кызмат кылат. Кесиптешиңиз ушундай эле мындай өзгөчө кырдаалдар учурларындагы ролу боюнча айтып кетти. Сиздин бул боюнча пикириңиз кандай? Негизи радио тынчтыкты орнотууда же ушундай өзгөчө кырдаалдарда мааниси канчалык болот? Негизи эле мен биздин долбоор жөнүндө бир аз маалымат берип кетсем, себеби бул экөө бири-бирине взаимосвязаны. Биз тынчтыкты буунун тынчтык куруу фондунун бириккен колдоосу менен бир долбоорду ашырып жатабыз Кыргызстанда жана аймактарда. Ошондой негизи эле мындай лучшие практики деп коет во всем мире да, кандай жакшы практикалар бар, кантип радио массалык маалыматтар тынчтыкты курууга жардам берет дегенде, бул аябай көп максаттарды колдойт экен. Себеби мисалы айтсак, радио адамдардын билимин чындоого жардам берет экен, жана мен айтып кеткендей диалогко жардам берет экен. Эң негизи тынчтык курууда адамдардын ар тараптарды диалогко алып келген бул биринчи этап болуп эсептелинет. Экинчи этап бул ошол чыр-чатактардын негизи причины деп коет, ошол причиналарды мындай конструктивдүү формасында маектешип жана ошого чыр-чатактарды алып чыкканга жардам берет деп ойлойм да. Себеби бул нейтралдуу жана аябай доступный, керектүү бул маалымат болуп эсептелинет. Сиз билгендей, чыр-чатактарда сөзсүз түрдө бул информация имеет огромную силу в первую очередь. И на основе этой информации решаются всевозможные конфликтные ситуации, конструктивной форме, и диалог, то есть средства массовой информации помогают нам не только разрешить конфликты, но и предупредить всевозможные потенциальные конфликты в будущем через распространение информации, через достоверную информацию, через диалог. То есть это постоянный диалог, и, соответственно, услышать мнения, позиции, интересы всех сторон. Демек, бул сиз айтып жаткандай, ошол маалыматты алдын алуу, чыр-чатактарды алдын алуу же чыр-чатак эгер болгон болсо, ошол бардык тараптарды алып келип, баарын үнүн угуп, андан ары бул маселени чечүү максатын көздөп маалымат аркылуу. А Кыргызстанда сиз айтып аткан долбоор кандайча ишке ашып жатат тынчтыкты орнотуу боюнча? Ошол практикалар менен бөлүшүп кетсеңиз. Негизи эле биз долбоорду 2023 жылы башталган, бул жыл экинчи жыл болуп эсептелинет жана 2025-ге карай көздөп жүрөбүз. Основная цель — это повышение потенциала национальных партнеров и гражданского общества именно для укрепления социальной сплоченности в Кыргызстане. И реализуется не только ЮНЕСКО, но и в сотрудничестве основным агентством является ПРООН в Кыргызстане. Мы в основном, наши компоненты, они связаны с
медиаграмотностью, повышение медиаграмотности среди населения, среди гражданского общества, среди местной власти, для того, чтобы правильно работать с информацией и использовать эту информацию в борьбе с языком вражды, скажем, да, в борьбе с какими-то конфликтными ситуациями, которые все это приводит к тесной социальной сплоченности в Кыргызстане. И мы видим, что радио играет огромную роль, потому что радио является одним из первых, скажем, каналов передачи информации, который возник в 19 веке и до сих пор развивается. И мы, и наш проект, он в первую очередь хочет и планирует, и с радостью, с удовольствием не то что использовать, применить все плюсы, все преимущества радиопередачи в Кыргызстане, потому что наш проект, он будет не только в центре, как в Куртош, либо Бишкек, мы направляем все наши возможные, да, скажем, усилия в тех регионах, где недоступен интернет, так скажем, да, ну, конечно, есть и телевидение, но радио остается все еще актуальным не только среди, скажем, взрослого поколения, но и среди молодежи. Негизи сиз айтып жаткан ошо медиа сабаттуулук боюнча айтып калдыңыз. Ошол ал болсо ошо радиодо берип жаткан маалыматтарды бир гана ал жерде кызматкерлер эмес, угарман катары дагы медиа сабаттуулуктун ролу чоң экенин айтып турабы? Да, медиаграмотность, она необходима для каждого, начиная от ребенка, заканчивая, скажем, людей, которые принимают решения на государственном уровне. Почему это важно? Мы живем в 21 веке, и, как вы понимаете, информация, она везде, начиная с утра, заканчивая там в процессе принятия наших решений на каждодневном уровне, да, и, соответственно, как использовать эту информацию, это очень важно. Является ли эта информация правдивой, является ли эта информация, не дезинформирует ли нас, да, насколько она необходима, чтобы принять решение, насколько она необходима, чтобы мы смогли что-то создать, что-то решить. То есть и здесь медиаграмотность, особенно когда мы живем в цифровом веке, когда мы окружены интернетом, социальными сетями, да, все передается через интернет. Здесь грамотность играет очень важную роль. Это и цифровые грамотности. Это не означает, что писать или говорить — это те навыки цифровые, которые нам помогают, как правильно делиться информацией, как правильно критически и конструктивно относиться к этой информации, да, то есть как правильно, чтобы информация нас не провоцировала на какие-то неправильные, скажем, намерения или неправильные действия, чтобы мы относились очень уважительно к этой информации, чтобы мы его перерабатывали и потом только могли с кем-то поделиться. Ушул эле жерден сиз дагы белгилеп өттүңүз, мисалы маалымат каналдары учурда өтө көп депчи. Анан ушундай кырдаалда, мисалы радионун келечеги кандай болот, кантип ойлойсуз? Ну, менин оюмча радио актуалдуу болот дайыма эле. Себеби өзүңүз айткандай эле, мисалы үчүн любой критический ситуацияларда, землетрясение болобу, да, вот особенно климатические изменения болуп жатат, а интернет иштебей калышы мүмкүн, телефонум, мобильный телефондор иштебей калышы мүмкүн, бирок радио иштеп кете берет, да, себеби ал электромагнитный мындай сигнал катары иштейт, да, и я думаю, что радио будет всегда актуально, пусть это будет на нашей планете, пусть это будет в космосе, учитывая, что это электромагнитные, да, сигналы, они будут всегда актуальны. Возможно, при каких-то катастрофических, да, скажем, событиях интернет, телефон, они не будут доступны, но радио всегда будет доступно, и он будет таким основным источником информации, передачи информации для всех, на мой взгляд. Ошондой эле, ар бир угармандын, окурмандын дейсиз өзүнүн бир талаптары болот, кээ бирөө балким көрүп жакшы кааласа, кээ бирөө угуу аркылуу. Мисалы азыр деле сиз айткан мындай өзгөчө кырдаалдар болбосо деле радионду тандагандар бар деп эсептесек болот. Да, это правда. Например, мен өзүм деле радионду тандайм, эрте менен укканга аракет кылам, себеби это такая хорошая привычка с детства, можно сказать.
бардыгы ошо радионун артыкчылыгы катары, мисалы, башка иш менен айкалыштырууну айтышат, ошол эле машина айдап баратып же башка ишти жасап жатып ошо радиону кое берсе мүмкүн деген бир артыкчылыгы катары айтсак болот. Чоң рахмат сизге. Мындан ары негизи радионун билим берүүчүлүк кызматы боюнча токтолол деп турабыз. Аны сурардан мурда ошо Сергей Карповтун бул боюнча пикирин угуп алып, андан арылансак. Радио — это прекрасный образовательный инструмент. Радио негизи билимден баштап тарых, илим, жарандык психология, экономика, практикалык окуу, өзүн-өзүн өркүндөтүү жана башкалар сыяктуу академиялык предметтерди камтыган эң сонун билим берүүчү курал. Ушул эле суроону кайрадан сизге узаткым келет. Радионун билим берүүчүлүк, жаңыртуучулук кызматы кандай? Мен оюмча билим берүү чүлүк функциясы абдан өнүгүп баратат, абдан жакшы, себеби өзүңүз айткандай эле доступная немеси бар да, функциясы. Машинада кетип атабы, жолдо кетип атабы, аны аудио катары дагы угуп кетишет да, себеби көп нерсени укса болот. Мисалы, ден соолукту жөнүндө да, спорт жөнүндө болот, политика болобу да, или мындайча айтканда кандайдыр бир жаңы область, сфера деятельности, вы аны көп нерсени айтып кетсе болот да, и жакшы маалымат катар деп эсептейм. Особенно в образовательной сфере, не только как передача образовательного контента, но и цель образовать людей, то есть передать, научить, подсказать. Да? И, соответственно, люди будут знать какие-то не только знания, но и они будут получать навыки. Негизи кайсы гана маалымат каналдары болбосун, өзүнүн артыкчылыктары менен катар эле анын бир кемчиликтери дагы болот, терс жактары десекпи. Биз сөз кылып аткан радионун көйгөйлөрү кайсында деп эсептейсиз? Көйгөйлөрү, мен оюмча көйгөйлөрү деле көп эмес, өнүгүп жатат атнеси негизи массалык маалыматтарын булактар деп айтсак болот. Көйгөйлөрү кандайдыр, мен оюмча может быть көбүнчөрак азыр заманга жараша интерактивдүү болсо жакшыбы деп ойлойм да. Мисалы үчүн көбүнчөрөөк угуп калам жаштардын, жаш балдар деле өздөрүнчө радио кылгысы, мектептен баштап радио менен мындай как хобби катары да кетет да, и ошону дагы өнүктүрсөк жакшы болот деп ойлойм да, как один из видов хорошего вот навыка, которым вот на английском языке үйрөнүп баштайбыз да, мисалы үчүн мектептен деле ушул радионун дагы кантип иштетсе, кандай кылсак, мектеп учурдан үйрөнүп кетсек, бул жакшы навык болуп калса керек деп ойлойм. Бул боюнча жамааттык медиаларды балким мисал кылып айтсак болот, алар аймактардагы кабарчылардын негизи басымдуу бөлүгү мектеп окуучулары. Алар мектеп курагынан баштап жаңылыктарды жазып, бул тармакка сиз айткандай эрте аралаша алышат да. Да, я абсолютно с вами согласна, что вот общины, именно радио, получается, СМИ, они играют огромную роль, да, то есть они дают как раз в Черчатахтарда тоже альтернативную информацию, альтернативные нарративы депоют, то есть бир тарапту лемес, а арк тарапту информация гетте, ошондо гана биз кандайдыр бир жакшы прогресске жана өнүгүүгө бара алабыз деп ойлойм. Сиздин ушул мисалы тынчтык орнотууда, негизи эле радионун кызматтарында мындан аркы долбоорлоруңуз кандай болот, ошолорду сурагым келип атат. Мындай келечекте дагы кандай кылып өнүктүргүңүздөр келет? Да, бизде негизи эле долбоордо ар кандай компоненттер бар. Биринчи компоненти бул маалыматтык, ошо радио маалыматтык каражаттар менен чогуу иштейбиз аймактарда. Анан негизи эле бир коалиция түзөбүз деп атабыз. Ал жерде мамлекеттик органдардар жана массалык маалыматтык каражаттардын представителдери, и негизи образовательный академия тараптан, и ушул эле гражданское общество деп коебуз, алар тараптан бир коалиция түзүп кандайдыр бир чоң мамлекеттик деңгээлдеби көйгөйлөрдү чогуу чечели, ар тараптуу болсун, ар тараптын взглядын мындай көз карашын угайлы деген
максатыбыз бар. Андан дагы биз медиа компания деп коебуз. Think before sharing, прежде чем поделиться, подумай деген компонентти түзөбүз. Ал тарап кандай видео подкасттарда болот жана английский айтып коет, бул полосы бриф деп коет. Негизи аналитическая записка мы хотим сделать, что по языку вражды, да, то есть начиная, что для нас означает язык вражды, CVVR, контекст кагарап, артурду толкование, артурду интерпретация в обкете, да, и Кыргызстан, да, без инойусча, что является язык вражды, это очень важное понимание, с учетом наших диалектив, с учетом нашей ментальности, культурности, да, көп деген вопросторды камтайт да, ошонун бардыгын биз конструктивдүү түрдө, объективдүү түрдө билгенге аракет кылабыз. Чоң рахмат, бизге бөлүнгөн убакыт соңуна чыгып келатат. Биз мындай маектин жүрүшүндө билдик, бул бир гана радио, кайсыл гана каналдын өзүнүн угармандары болбосо, ал мындай ал каналдын иштөөсү андан ары кандай болобу, болбойбу деген суроо болот да. Ошол радионун угармандарына бүгүнкү майраму менен балким кандай бир каалоолорду же сунуштарды айтат элеңиз угармандарга? Мен абдан бүгүн удачная, я думаю, сегодня, что я здесь. Я хочу поздравить, ну и в первую очередь слушателей с этим прекрасным знаменательным праздником, ну и сотрудников, которые работают или вовлечены в средства массовой информации, ну, в частности, вот радио, о том, что у вас уникальный труд, и пожелать вам с такой же стойкости и таких же ценностей продвигать вот в Кыргызстане радиопередачи. Чоң рахмат сизге, биз дагы бүгүнкү 13 февраль бүткүл дүйнөлүк радио күнү менен баардыгыңыздарды куттуктайбыз. Биз бүгүн тынчтык жана өнүгүүнү колдоодогу радионун ролу туурасында сүйлөштүк. Бүгүн биздин студияда мейманда ЮНЕСКОнун Кыргызстандагы кеңсесинин долбоордук координатору Аида Бекташева болду жана ЮНЕСКОнун Алматыдагы кеңсесинин Казакстан, Кыргызстан, Таджикстан жана Өзбекстан боюнча байланыш жана маалымат боюнча адиси Сергей Карпов онлайн өзүнүн пикирлерин билдирип турду. Эфирди мен Айгерим Кубатбекова алып бардым. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча саламатта туруңуз. Аймак, айыл чарба, билим берүү, ишкерлик, инновациялык долбоорлор, өлкөнүн жана инсандын өнүгүүсү, жамааттык медианын эл собол программасында ар шаршемби 13:00 жана жума 12:00. Бизге Facebook, YouTube-дагы жамааттык медиа баракчалары аркылуу кошулуңуз. Ошондой эле аймактардагы жамааттык медиа радиолорунан угуңуз.